Биздин тамырыбыз тилибизде. Тилиң аркылуу сен улуттук кадыр баркыңды билесиң. Тилиң аркылуу дүйнөнү тааныйсың. Тилиң аркылуу сен бүтүндөй ааламды өзүңө кабыл аласың. Баягы дүйнө таануу, дүйнө кабылдоо сезимдери эмне аркылуу куралат? Тил аркылуу. Ошондо бизде улуттук мамлекеттик тил комиссиясы кандай? Комиссия аман эсен эле болсун. Алардын баарынан жогу. Өткөндө силердин бир көрсөтүүңөрдө же кайсы бир көрсөтүүдө чакырып калганда андай кылса да болот, мындай кылса да болот. Ай бейпиң деп. Бул куруп баратат да өзүнүн кызматын ойлоп. Андан пайда жок. Андан эч такыр пайда жок. Мына көчөдөгү жарнактарды карагыла, көрнөктөрдү карагыла. Бизде кайсы гана мамлекеттердин ашканалары бар. Барып кирип карасаң, англис тилинде дагы жазылган тамактардын аттары, бирок кыргыз тилинде жок. Байкайсыңарбы? Мына ушундай. Кыргызча, орусча билсе да, билбесе да, көчөдө жетелеп бараткандар баары чылдырак орусча баратат. Бул деген үчүн саясий эрк керек болуп атат да. Саясий эрк керек эмес, ага адамдык ариет, намыс керек. Аң сезим керек. Мен ким көтөрүш керек болуп атат. Ар бир кыргыз өзү кыргыз болсун. Анан сиздин сурооңузду түшүнүп атам. Мына Путин келгенге чейин мен Россия аскеринин жаранымын же жоокеримин дештен уялып калышкан. Же болбосо Россиянын жаранымын дегенден уялып калышкан. Азыр кадимгидей канат кагып көккө учуп, мы россияне деп баштады. Себеп биринчи инсан, биринчи жетекчи кандай болсо, артындагылар акырын кете берет. Мына ошол биздин Жусуп Баласагын бабабыздын жазган керемет сөзү бар да. Эгер иттерге болсо падыша арыстан, иттерден падыша чыгат андан ашкан. Эгерде арыстанга ит болсо падыша, иттер да арыстан да итке окшоп үрүп калат дейт. Биздин жетекчилер өзлөрү эки сөздүн башын бириктире албай, чоркок болуп, дөдөй болуп, баягы жазып берген кагазынан көзү бир жерин таппай калса токтоп калып, 2 мүнөткө чейин таппай эси ооп, туруп калып аткан жетекчилерди көргөндөн кийин кимге барып түздөнөсүң?